саламатсыздар ба? Мыйзам чыгаруучулар бул жумада кандай мыйзамдарды кабыл алышып, эмне маселелерге көңүл бурушту? Бүгүнкү көрсөтүүбүздө баяндап беребиз. Алгач парламент берүүсүндө боло турган сюжеттерден кыскача. Коопсуздукту жараткан жол жээгиндеги үйлөр, соода сатык түйүндөрү бузулат. Закон кабыл алып калган болсо, мен специалисттер отурат. Жакындагы, жанындагы кафе, ресторандар, кафелер, чайканалар жагы кебир имараттар бузулуп кетиши мүмкүн. Унаадан чыккан түтүндүн кесепети. Шаарда нормага ылайыктуу 45 000 машина болуш керек экен, жүрүш керек экен шаарда. А бизде болсо 500 000 машина бар экен. Мындан ары мыйзамдарды чийки же даярдыксыз алып келген өкмөт өкүлдөрүнө чара көрүлөт. Жогорку кеңеш чыгарыш керек. Эмне үчүн жогорку кеңеш келет да эки сөздүн башын бириктире албай отурат ушул жерде? Пенсияга чыгууда документтерди топтоо жеңилдейби? Бул социалдык фондко керекпи? Социалдык фондко өзү тиешелүү белгиленген тартипте запростор жөнөтүп, ошону өздөрү чогултуп алыш керек деген сунуш кылып жатабыз негизги идеяны. Жогорку кеңештин депутаттары кезектеги жыйынын мындан бир жыл мурда учак кырсыгынан каза болгон жарандарыбызды эскерүү менен баштады. 2017 жылдын 16 январында Боинг 747 үлгүсүндөгү жүк ташуучу учактын Манас эл аралык аба майданына жакын жайгашкан дача суу айылына кулашынан улам каза болгон мекендештерибизди бир мүнөт ордунан туруп эскеришти. Жалпы депутаттардын атынан каза болгон жарандардын жакындарына көңүл айтып, аза кайгыларын бөлүшкөн жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков алардын башына түшкөн оор кайгы эстен чыкпай турганын белгиледи. Элибизди кайгыга салган мындай кандуу окуялар кайталанбасын, жерге бизде тынчтык, өлкөбүздө биримдик болсун, деди ал. Жаңы сунушталып жаткан автомобиль жолдору тууралуу мыйзам долбооруна ылайык жол жээгиндеги үйлөр, соода күркөлөрү сыяктуу ар түрдүү курулуштар жол кыймылы үчүн кооптуу болсо алар бузулмакчы. Транспорт жана жол министри Жамшитбек Калилов билдиргендей, муну менен жол жээгиндеги башаламан курулуштар тартипке салынат. Бирок депутаттардын басымдуу бөлүгү тейлөө көрсөткөн парламенттик талкууда мыйзам долбоору ача пикирлерди пайда кылды. Пленардык жыйында тармактык министр ЭЭБтин техникалык регламентинин нормаларына шайкеш келтирүү үчүн автомобиль жолдору тууралуу мыйзамга өзгөртүү киргизилүүдө, деди. Ал жолдорду паспорттоштуруу үчүн алгач жол боюн тартипке келтирүү зарылдыгы бар экенин кошумчалаган. Маселен, экинчи категориядагы асфальтталган жолдун туурасы 16 метр болсо, анын эки тарабынан 8 метр тилке да ошол жолго тиешелүү болушу керек. Ошондой эки жактагы тилкеси кошулганда жалпысынан жолдун туурасы 32 метр болууга тийиш. Жол жээгиндеги тилкенин туурасы жолдун категориясына карап аныкталат. Бирок бүгүнкү күндө жолдун боюна соода күркөлөрү, ашкана кафелер, унаа оңдоочу, май куюучу жайлар курулган. Эгер ал курулмалар жолтоо болуп, жол кыймылына кооптуу болсо, бузулуп алынып салынат. Бир катар депутаттар эгер бул мыйзам кабыл алынса, жол боюнда тейлөө көрсөтүп, тиричилик кылгандар кантет деген суроо койду. Закон кабыл алып калган болсо, мен специалисттер отурат. Жакындагы, жанындагы кафе, ресторандар, кафелер, чайканалар жагы кебир имараттар бузулуп кетиши мүмкүн да. Маалым болгондой, жол жээгиндеги жер тилкелери бизнес үчүн жергиликтүү бийлик, мамлекеттик каттоо кызматы менен макулдашылып, жеке тараптарга берилип келген. Министр жолдун өз ээси бар экенин жана жол боюндагы объекттер алардын уруксаты менен курулушу керектигин айтты. Жол болгондон кийин жолдун ээси сөзсүз болуш керек. Жолдун ээси ошол жолдун чекесиндеги жана придорожный полосаларды ошол жолдун ээсинен уруксаты менен болуш керек. Жанакы карама каршылыктар бар, бирок аны биз иштейбиз эми бардыгы менен. Где ошону раньше, когда Алекмет или Мерия выдавали эти земли, с вами согласовывались с Минтрансом? Көп нерселер биз менен макулдашылбай берилип кеткен. Эгер де жолдун коопсуздугуна тикеден тике болгон тиешелүү объекттер болгон болсо, аны сөзсүз алдыртабыз. Көпчүлүк эл өкүлдөрү муну менен уруксат берүүдө коррупциянын жаңы түрү пайда болбойбу деген шектөөнүүлөрүн айтты. Конституция бул мыйзамдан жогору турат, адамдын укуктары да жогору турат. Бүгүнкү күнү ошол жолдун четинде жайгашып, мамлекет иш ордун бербесе да жеке ишкерлер өзү иштап ошол жерде турмушун оокатын кылып атат. Ал эми бул мыйзамды кабыл алсак, булар бир топ тоскоолдуктарга дуушар болот. Анан коррупцияны жоебуз деп жаңы коррупциялык элементтер жаратылышы мүмкүн. Жолдорду паспорттоштуруудан мурда кырсык көп катталган участоктарга жолдун узатасынан бөлүп турган бетон тосмолорду коюу керектигин депутаттар эскертти. Бизде жолду курганда разделительный полосаны эмнеге сразу курбайт? Ошондон, ошол жоктугунан көп ДТП болот да.
баягы үч тилкелүү жолдо жол талашып, лоп-лоп машиналар сүзүшүп адамдар өлүп атат. Бул бир эле случай эмес да, төрт же бешөө бир эле жерден. Ошон үчүн бул жол сызыгына байланыштуу түздөн-түз. Же төрт тилке кылыш керек, же эки тилке кылыш керек. Шарт туура келбей калган убакта ушул нормативдин правовый актары ошондойго жол берет, бирок ал нежелательно да, Төрөзакиров, сиз туура айттыңыз. Мындай жерлер болбош керек, эгер болуп калган убагында, бирок биз азыр андай жолдорду долбоорлобой атабыз. Биз сөзсүз төрт баласа кылып туруп неме кылабыз. Узакка созулган талкуудан соң эл өкүлдөрү сунуш пикирлерди айтуу менен мыйзам долбоорунун концепциясын биринчи окууда колдоду. Деги эле жол коопсуздугун камсыздоо боюнча өкмөттүн реформасы кандай жүрүдү? Реформа жол кырсыктарын кыскарта алдыбы? Маселени Республика Ата Журт фракциясы кезектеги жыйынында талкуулап, маалымдоо каражаттарында айтылган акылдуу шаар программасын жүзөгө ашыруудан тарта айдоочулук күбөлүктүн берилишине чейин суроолорду тактады. Кененирээк кийинки репортажда сөз болот. Республика Ата Журт фракциясы жол коопсуздугун камсыз кылуу маселесин күн тартибине алып чыгышына жол кырсыктарынын кыскарбай жатышы себеп болду. Коопсуздук кеңешинин жыйынында жогорку кеңешке дагы сунуш кылыныптыр. Ошо келсе, өкмөт алып келсе мыйзамдарды, ошону колдоп бериңиздер деп. Мен аны талдап карадым. Алып келген мыйзамыңыздарды көргөн жокмун. Көргөн жокпуз. Жогорку кеңеш дайым колдоп бергенге бардык тараптан. Керек болсо анда тарталбай аткан министрлер, орун басарлар жумуштан кетсин да чечкиндүү кадам кылыш керек. Эл өкүлдөрү маселеге түздөн-түз тиешеси бар. Ички иштер министри Улан Исраиловдун жыйынга катышпаганына нааразылыгын билдирип, андай болсо ал кызматын бошотуп берсин дегенге чейин барышты. Министр МВД'га мен эч кандай каршылыгым жок, бирок бул деген эмне? Бизди тоготпогончулугу. Айтпайын дедим эле, айтпасам түшүнбөсө айтыш керек болуп калды. Жаман көрсө жаман көрсүн, эмне үчүн жок? Бир да жолу катышканын көргөн жокмун. ДТП деген өзү атат. Мына бүгүн бир да жогорку кеңеште атайын ушундай вопросту карап атса, анда да келбесе. Мен билем бир да курсан сатаруч, тиги вопросту деле курсан сатаруч, бул вопросту деле курсан сатаруч. Анда курсан сатаручту министр кылып койбойлу. Өкмөт өкүлдөрү билдиргендей, өткөн жылы 907 адам жол кырсыгынан мерт кеткен, 86% айдоочулардын күнөөсүнөн болгон. Алар жол кырсыктарын азайтуу боюнча чаралар көрүлүп жатканын айтат. Унаа каражаттарын масалда башкаруу ылдамдыкты ашыруу, коопсуз курун, такпоо, жолдун карама каршы тилкесинин чыгуу сыяктуу негизги ушу административдик кодекстин немелерине өзгөртүү киргизүү боюнча азыркы күндө 19 берене боюнча тиешелүү министрликтерден макулдашуу боюнча өтүп жатат. Бүгүнкү күнү 169 штаттык бирдик бөлүнүп берилди. Бүгүнкү күндө республика аймагынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүктөрүнүн кызматкерлери алгачкы комплекттөө иштери аяктап кызматтарга дайындоо иштери бүттү. Реформа кылып, машинеңердин капталын боеп, формаңарды өзгөрттүңөр. Дагы эмнелер өзгөрүлдү ошо? Жол эрежесин сактоону көзөмөл кылуучу коопсуз же акылдуу шаар долбоору ишке ашпай түйшөлтүп келет. Өкмөттүн Кытайлык Huawei компаниясы менен түзгөн келишими долбоордун баасы боюнча эл өкүлдөрүндө суроолор көп. Депутаттар ал компания менен бир топ өлкөлөр кызматташуудан баш тартканын эске салып, кыргыз өкмөтүн дагы сак болууга үндөдү. Долбоорго бул жолдо 60 миллион доллар каражат сарпталат дейт өкмөт өкүлдөрү. Бирок канча камера орнотулары белгисиз. Тажикстанда проект киргенден кийин Душанбе шаарында 50% ушул неме синизитетилгендер жол эрежелерин бузуучу. Алар да ошо Huawei менен 22 миллион долларга түзүп, ылдам аралыктын ичинде жасашканда биз дагы ошол нерсени жасап, ылдам саясий чечим кабыл алып, бул маселени чечишибиз керек да. Ушул коопсуз шаар же болбосо акылдуу шаар деген шаарда перечиндерге кай шаарлар кирди? Бишкек шаары, Ош шаары, Бишкек Ош автотрассасы, Бишкек Чолпон ата автотрассасы жана Бишкек аэропорт Манас кирип атат. Ушунун баары 60 миллион доллар болуп атат да? Алдын ала эсептөөлөр менен. Депутат Алтынай Өмүрбекова көптөгөн иш чаралар көрсөтүлгөн мөөнөтүндө аткарылбаганын тажрыйбасыздык деп атады.
мөнөттөр каралып аткандан кийин кичине реалистичнымдай реалист болуш керек да, ситуацияны так билиш керек. Ошол эле бюджет маселесин дагы анан жөн эле коюп коюп. Фракция депутаттары жол коопсуздугу системасын реформалоо боюнча өкмөттүн токтому жана коопсуздук кеңешинин чечими көзөмөлгө алынсын. Андагы көрсөтүлгөн иш-чараларды үзгүлтүккө учураткан кызмат адамдарына чаралар көрүлүп, фракцияга маалымат берилсин жана маселе палатанын кароосуна чыгарылсын деген чечим чыгарды. Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын экология рубрикасында бул жолу унаадан чыккан түтүндүн кесепеттери жана ага каршы күрөшүү жолдорун талкуулайбыз. Бишкек шаарындагы пайда болгон көк түтүндүн себептеринин негизгилеринин бири болуп, бул авто унаалардан бөлүнүп чыккан уулуу заттар экендигин атайын кызматкерлер айтышууда. Биз бүгүн дал ушул маселенин чечилүү жолдорун издемекчибиз. Шаарда нормага ылайыктуу 45 000 машина болуш керек экен, жүрүш керек экен шаарда. А бизде болсо 500 000 машина бар. Ушунун негизинен биздин улуу заттар, кычкылдык газдар көп чыккандан экологияга өтө зыян келип атат. Мына аныктамасын айтсак, экотехинспекциянын ТЭЦ'ден 10% кен абаны бузган. А биздин мына автоунаалардан 90% болуп атат. Транспорттук маршрут мындай тил менен айтканда бустар кармалды, бирок ал негизи бирөөсү нормада, калган экөө нормадан ашып кеткен. Бул эски автотранспорттор болуп атат. Ошондой эле жана КАМАЗ автоунаасынын нормадан ашканы көрдүк. Ошондой эле жүк ташуучу автоунаада өзүңүздөр көрүп тургандай бул дагы жүк ташуучу 0.15% баягы өзүнүн түтүнгө болгон бул тех регламент таможня союзунун тех регламенти менен бекитилген 2.5%'ден ашпаш керек эле, ошонун ашып кеткен нормаларды көрүп жатасыңар. Биринчиден биз азыркы шаардын ичинде каттамды биздин кичи такси маршруткалар барго, ошол азыркы учурда 3000 маршрутка каттайт экен. Автобус 250 экен. Эми тыгынды дагы бошотот эле да, ошон үчүн биз автобуска өтүш керек. Могу 3000 маршруттун ордуна бир 500 же 1000 автобус алып келсек, канча деген экология тазаланат эле. Жаңы машиналарга пошлина кымбат. Биз элдерди кызыктар кылышыбыз керек. Жаңы машина алып келсең, пошлина, таможня пошлина арзан болот деп, ошого бир жок дегенде 3 жыл жаңы машина, андан кийинки 3 жылдык машинаны такыр эле пошлинасын аз кылышыбыз керек. 10 жылдан эскирген машина такыр алып келгенге биз тыюу салышыбыз керек. Андан тышкары биз жана гибрид деген машиналар бар, электрондуу, бензин анан электрондуу. Ошондой машиналарды алып келгенге биз такыр эле растаможкасын бекер кылышыбыз керек, жок кылышыбыз керек. Ошондо элибиз биздин жарандарыбыз кызыктары болуп жаңы машинага көңүл бура башташат. Андан кийин жана гибриддин машиналарды алып келсе арзан экен, таможня растаможкасы жок экен деп алып келе башташат. Парижде ушундай эски машиналарды бүт баарын аныктап чыгып наклейка чаптап коюшат экен. Алар эгерде нормадан ашып атса, алар өзүлөрүнчө ограничениясы бар экен. Мисалы үчүн 50 менен жүрө турган жолдо 30 менен гана жүрө турган ограничениясы бар экен. Анткени катуу айдаган сайын ошончолук улуу заттар чыгат да. Мисалы үчүн ушундай ыкмаларды биз колдонушубуз керек. Таза аба, таза суу маселеси дагы аймактарда депутаттар эл менен жолуккан учурда көп козголууда. Аркыл маселелер саатында дагы айтылып, экологияны жакшыртуунун абалы көпчүлүктүн көңүл чордонунда болду. Кыргыз тилин өнүктүрөбүз деп токтом мыйзамдарды токуп жатканыбыз менен натыйжасы көрүнбөйт. Менин оюмча кыргыз тилинин көйгөйлүү маселесин чечүү жолу бул бала бакчалардан башталат. Мисалы Бишкек шаарында 84 бала бакчанын ичинен болгону 10 гана. Ал эми Ош шаарында 41 бала бакчадан болгону 5 гана кыргыз тилинде иш жүргүзүшө деген. Бүгүнкү күнгө чейин бул маселелер чечилбей келе жатат да. 2012 жылы төрөлгөн балдарга берилген туулгандыгы тууралуу күбөлүктөр ГРЭС'тин күнөөсү менен жараксыз болуп калган. Имияны акысыз алмаштырып берүүнүн ордуна акча талап кылып жатышкан. Ошол 2012 жылы туулган балдардын күбөлүгүн бекер алмаштырып беребиз деген экен. Бирок ушул күндө мына барганда 120 сомго алмаштырып берип атыптыр. Баягы өкмөттүн ГРЭС'тин күнөөсү түздөн түз экендигине карабайчы. Эми бул 40 000 күбөлүктү эсептеп көрүңүздөр. Ата-энелер туулганда да акча төлөп алган, кайра дагы алмаштырганда
күнөөлүүлөр тараптын мындай жазасыз калып атат да. Өзгөндө жаратылыш кырсыгына кабылган эки айылдын мектеби колдонууга жараксыз, бирок өкмөттүн аракети байкалбайт. Бүгүнкү күндө билим берүү министри тарабынан кат жиберилген, бирок жанагы эле өкмөткө караштуу архитектура департаменти кайрадан МЧСге кат берип документтерин тактап атат. Эгерде бир жылда биздин өкмөт өтө коркунучтуу абалда турган мектептердин тизмесин тактай албаса, эртең алардын коопсуздук жоопкерчилиги кандай болот? Балдарды багып алууну бизнеске айландырып, көбүрөөк пайда табууну көздөп, чет элдиктерге соодалоо менен алектенген уюмдар чыгыптыр. Считаю, что все фирмы-посредники, агентства делают свой бизнес на детских душах, получают большие деньги на поиски детей по детским домам и помощи в усыновлении. Требую открыть уголовные дела на всех работников уполномоченных органов, допустивших данную ситуацию. Таза ава, таза суу жок болсо, кайдагы таза коом деген депутаттар да болушту. Жутканга таза ава жок болсо, ичкенге таза суу жок болсо. Анан таза коом деп дардандасак, анын ким кереги бар? Мына ириде өкмөт ушул эки маселени чечиш керек. Кыргызстанда 3 миллиондон ашык машина бар. Бир жылда техникалык кароого 1000 сомдон төлөй турган болсо 3 миллиард сом. Мына кайда жатат каражат? Республикада кайрак жерлерди өздөштүрүүнүн абалы кандай? Бардык аймактарда эле бирдей аракеттер көрүлүп жатабы? Келип атат акча каражаттары. 5 жылдыкын мага берип койсунчу. Канча кайрак жер сууга жерлерден айырланды? Канча киши жумуш менен камсыз болду? Каримберди жөнүндө биз айтып беребиз, проект даяр. Жылыга, кийинки жылы бүгүн, анан кийин эртең менен калып келет да. 2000 гектар жерге жакын суу чыгарсак болот ал жерде. Кайрагы жер сууга жерин айланат. Баткендеги Чечме айылынын тагдыры эмне болот? Чек араны тактап атабыз деген шылтоо менен Өзбекстанга өтүп кетеби деп тынчсызданган жарандар депутаттарга кайрылууда. Эми ошол жердеги комиссия иштеп жатканда жергиликтүү аксакалдарды, жергиликтүү бийликтерди, анан ошол жердеги карталарды колдонуп, бул маселени так чечип бербесек, эртең болбосо бирсү күнү ошол жерден бир чыр чыгат. Биз дос болсок дагы, кошуна болсок дагы, эсептүү болсок, эсептүү дос айрылбас дейт. Ошондуктан жанагы партиялык комиссияга тапшырма берип койсоңуз, ашыра өкмөтүбүз ушуну так караштырып, так чечилсин. Бул катты мен өкмөткө да жиберем. Өнүккөн өлкөлөрдө документтин баары электрондук тартипке өтүп, мамлекеттик кызматтар бири биринен документ талап кылуу деген жок. Эми бизде да ошондой шартка жетүүнүн аракети көрүлүүдө. Бул тууралуу мамлекеттик пенсиялык социалдык камсыздандыруу жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда айтылды. Негизги өзгөртүү пенсияга чыга турган адамдын ыгы жок документ топтоо баракерчилигин азайтуу. Пенсия курагына келип калган адамдардын пенсияга чыгам деп көрүнгөн архивден документ ала албай эле убара болуп жүргөнү турмуш чындыгы. Мыйзамга өзгөртүү киргизүү менен Жогорку Кеңештин депутаттары мындай кыйынчылыктарды азайтууну максат кылып жатышат. Сунуш кылынып жаткан схема абдан жөнөкөй. Жаран социалдык фондко келгенде өзүнүн арызын, паспортун, эмгек китепчесин жана ошол эмгек ишмердүүлүгү тууралуу 60 айдагы өзү тандаган убактысын, эмгек акысын маалыматын бериш керек да. Ал эми калган документтер, кандай документ керек болот? Бул социалдык фондко керекпи? Социалдык фонддун өзү тиешелүү белгиленген тартипте запростор жөнөтүп, ошону өздөрү чогултуп алыш керек деген биз сунуш кылып жатабыз негизги идеяны. Өнүккөн өлкөлөрдө мына ушунун баардыгы электрондук тартипке өтүп, бири биринен документ талап кылып отуруу деген болбой калыптыр. Россияда, Узбекистан, Казакстан азыр электрондук эмгек китепке өтүп атышат да. Биздин жарандарды ошол Ал Азымович айтып кетти, 96 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин ар бир жаранга жеке эсепке алынып, кайсы жерде иштеп, канча которум болгону биз өзүбүздүн информациялык базабыздан чыгара алабыз. Пенсияга чыгаардагы негизги документ эмгек китепчеси жоголуп кетсе, убарасы абдан көп. Эми көп учурларда эмгек китепчесин жоготуп алган учурлар көп да. Ошолор бүгүнкү күнү пенсияга кандай тартипте чыгып атат? Эгерде эмгек книжкасы жоголуп кетсе 96-дан беркиси бизде бар. А 96-га чейинкисин биз архивтерден баягы тактама катары сурап тактайбыз да. Депутаттар тарабынан чет өлкөлөрдө иштеп жүрүп келген кыргызстандыктардын пенсияга чыгуусу курч маселеге айланганы да айтылды. Кээ бир мамлекеттер менен биздин өкмөттү бир келишимдери бар экен, в частности жана Корея менен.
Түштүк Корея менен. Ошол жерде иштеп, биздин жарандар иштеген айлыктарынын жанагы отчислениялары бияка кайра мамлекетке келсе толугу менен кайтарылып берилет деген. Ошол канчалык туура? Биз 2016 жылы ошол Корея Республикасынын пенсиялык фонду менен келишим түздүк, социалдык фонд. Ал жерде биздин 4000 жараныбыз иштеп, Кореяда ошол пенсиянын топтомо бөлүгү бар. Ошо топтомо бөлүгүн биздин жарандар алып кеткенге укуктуу. А кайсы дагы мамлекеттер менен эң көп бизде бүгүнкү күнү Россия Федерациясында, Казакстанда жүрөт. Ошо Турция менен, ошол мамлекеттер менен ошондой келишимдер барбы? Россия, Казакстан, Армения, Белоруссия болуп Евразес алкагында биз келишим даярдалган. Ошол жерде Россия мамлекети менен көйгөй чыгып атат. Бундагы ошол Высший совет Евразесте каралды. Бул маселе мен оюмча ошол президенттер менен жолугушуу болгондо дагы көтөрүлөт. Чет жактарда эле иштеп, бирок соцфондко тиешелүү суммасын төлөп пенсияга чыгуу мүмкүнчүлүгү да бар. Мисалы, минимальный пенсия 1800 сом дедиңизде, ошого чыгыш үчүн иштебеген киши же болбосо Россияда же башка жакта иштеп келип, пенсияга чыгам деген киши единовременный определённый сумманы алып келип, тек ушул пенсияга чыкса болобу? И ошол канча сумма? Бүгүнкү күндө республикадагы орточо айлыктан 8% кем эмес пенсиялык фондко төлөп берсе ай сайын. Орточо айлыктан 8% кем эмес. Ошону биз стаж катары эсептеп пенсия чектейбиз. Ошо канча сумма азыр? Бүгүнкү күндө республикада 15000 орточо айлык болсо, ошондон 8% төлөш керек болот да. Мына ушул өңдү суроо жооп талкуудан кийин депутаттар аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп беришти. Ал эми сөз арасында айтылган маалыматтарга таянсак, Кыргызстанда 630000 ашуун пенсионер бар. Бир катар өлкөлөрдө бир пенсионерге 3 иштеген киши туура келсе, бизде бир пенсионерге 1 иштеген киши туура келет. Мындай жагдай социалдык фонддун бюджетин толтурууда кыйынчылыктардын бар экендигинен кабар берет. Темага улай жогоруда талкууланган мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири Алы Карашевди кепке тарттык. Ал пенсияга чыга турган адамдын документ чогултуусу жеңилдей турганын айтып, айрым бир документтерди социалдык фонддун өкүлдөрү өздөрү ырастарын белгиледи. Мына негизги идеясы мына бүгүнкү күндө эң бир мындай көйгөйлүү татаал процедурасы болгон маселе бул пенсиянын чегерүүдөгү маселе. Ошого тиешелүү болуп жатат да негизги идеясы өзгөртүүлөрдү кийирүү. Эми мына бүгүн биздин ушу жашы жеткен пенсияга жеткен аталар апалар деген мына ошолордун пенсияга чегерүүгө барганда социалдык фондко кайрылганда ошол өзгөчө 1996 жылга чейинки иштеген жана камсыздандыруу бөлүгүн тастыктоочу документтерин көп чогултканга дуушар болуп жатышат да. Союз убагындагы коллективдүү чарбалар, совхоздор, башка жана башка ишканалар бүгүнкү күндө жоюлуп кеткен. Алардын архивтерин издеп, документтерин издегенге кайра өздөрүнүн ошол айлык акысын жана социалдык камсыздандыруу төлөгөндүгүн тастыктоо боюнча документтерди алууда өтө кыйынчылыкка дуушар болуп жатышат. Такташ керек болуп жатат да бүгүнкү күндө. Мисалы үчүн Россияда, Сибирде иштеген жарандарыбыз бар, аскер кызматын өтөгөн жарандарыбыз болуп жатат. Андан сыртка да чет мамлекетте иштеген жарандарыбыз бар. Мына ошолорго бүгүнкү күндө пенсиясынын ошол 96 жылга чейинкисин тастыктандыруучу документтер чогултууда бир топ кыйынчылыктарга дуушар болуп, эми кантип барып алып келет өзү да? Мисалы үчүн суроо туулуп жатат. Ошол эле мезгилде эмне себептен биздин ошол аталар, энелерибиз өмүр бою өзүнүн эмгегин 30-40 жыл иштеп биздин мамлекеттин өсүүнүшүнө, ушу элге арнап, анан дагы пенсия жашына келгенде ошол документтерин кайра айлап, 3 айлап, 6 айлап, жарым жылга чейин, 8 1 жылга чейин чогултуп кайра жүрүш керек болуп атат. Негизги принцип кандай? Ошол документтер кимге керек? Тастыктоочу. Социалдык фондко керекпи? Демек, социалдык фонддун кызматкерлери башка мамлекеттик органдардан өздөрү талап кылып алыш керек да. Өздөрү сурап, кат жүзүндө белгиленген тартип бар, ошондо алыш керек. Пенсионер пенсия жашына жашы келгенде мурда 1 ай калганда бериш керек документтерин биз экинчи окууда да кирели деп атабыз. 6 ай калганда эле арызын бериш керек, өзүнүн паспортун бериш керек, анан эмгек книжкасын, эмгек китепчесин бериш керек. Анан ошол 96 жылга чейинки иштеген 5 жыл же болбосо 60 айдагы кайсыл үзгүлтүк иштеген эмгек стажын ошо тастыктоонун өзү тандап бериш керек да, болду. А калган бул соцфонддун кызматкерлеринин иши болуш керек.
пенсияға чығуда көп қиыншылық тартып жатқанын алайқулықтар да қарастайды. Өтіп баратқан аптада Қарақолжа районының Қытай менен шектескен алайқу өрөнүнүн депутаттары парламентке келишип, мыйзамдардын кабыл алуу процесстерине катышты. Алар эл өкүлдөрү менен жолугушуп, алыскы аймактагы элдин көйгөйлөрүн ортого салды. Райбарбордон 100 чакырым алыс жашаган алайкулуктар жашы келип пенсияга чыгууда же балдарына жөлөк пул алууда көп уарагерчилик тартышат. Бир эле кагазы кем болуп калса, кайра артка тартмай. Айыл аймагынын депутаттары парламентте каралып жаткан пенсия жөнүндө мыйзам долбоору тез арада кабыл алынышына тилектеш. Биз Каргалжы районунун центринен 100 километр алыста турабыз. Анан ошо алган жарандарга пособияга справка алыш үчүн ошо Каргалжыдан барып Малауыдан справка алыш керек экен. Эми ал бечаралардын алайын десе акчасы болсо, пенсиясы болбосо, чынында оорда ошого келип, анын кайрагын алып барып, анын пособие чыгарыш өтө оор болуп турат. Алайкууга өзгөчө кышкысын каттоо кыйын, жолу катаал. Кар калың түшкөндө жолдор жабылып, ал жак менен таптакыр байланыш үзүлүп калган учурлар көп катталат. Андыктан жергиликтүү кеңештин депутаттары өзгөчө кырдаалдар учурунда алайкууга вертолет учуруу зарылдыгын айтышты. Ал эми өрөөндө союз кезинде курулган аэропорт дагы бар. Эгер аппендицит болуп калган мезгил болсо дагы мерт болуп калып атат да, ошого ошондой ошол аэропортту ачып, ошол мезгилде баягы кар оор жаган мезгилдерде бир ошо оор вертолет учуруп же болбосо ошол штатын бир эки штат ачып коюнса ошол жерде продукты жеткизип бергенге жанагындай оорду ташыганга баягы бир ай бир жарым айлап жабылып калган мезгилдер болсо ошол жакшы болот эле деп ойлойм да. Кыргыз Кытай чегинде шарты катаал алайкуудан жаштар дээрлик кетишкен. Орто курактагылар же жашы улгайгандар калган. Жергиликтүү кеңештин депутаттары алар да турак жай үчүн ипотекага муктаж экенин билдирди. Алыскы аймактардын тургундарына ипотека берилбей турганы аларды бушайманга салууда. Ипотекалык үйгө турак жай алуу үчүн абдан оор болот. Себеби биз кайрылган мезгилибизде бул 50 километрден шаардан 50 километрден ары ашкандарына берилбейт деген мыйзамды айтып атышат да. Эмне себептен? А эмне себептен тагда 30-40 жыл иштеген айылдыктылар шаардан ипотекалык үйгө алууга мүмкүнчүлүгү жок. Мына ушул маселени бир колдоп өкмөтүбүз ушуну чечип берсе бул жакшы болот эле. Маселени уккан эл өкүлдөрү айтылган проблемалар боюнча иштерди жүргүзүп, чечимдер кабыл алына турганын айтышты. ЭКК ПАА'нын күзгү жыйыны быйыл алгачкы ирет Бишкекте өтөрү күтүлүүдө. Спикер Дастанбек Жумабековдун төрагалыгы менен Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясынын Бишкекте өтө турган күзгү жыйынын өткөрүү боюнча отурум болду. Иш-чараны өткөрүү маселелери боюнча өткөн жылдан бери иш алып барып жаткан жумушчу тобунун жетекчиси, Жогорку кеңештин аппарат башчысынын орун басары Тажи Мамат Шаболотов жасалып жаткан иштер тууралуу баяндама жасады. Эл аралык мааниси жогору бул иш-чарага Европа, Азия, Түндүк Америкада жайгашкан 57 мамлекеттин парламент өкүлдөрү катышары күтүлүүдө. ЭКК парламенттик ассамблеясы парламенттик байланыштар үчүн маанилүү аянт катары кызмат кылат жана шайлоолорго байкоо салуу менен эл аралык кызматташтыкты чыңдоо, анын ичинде саясий чөйрөдөгү жана коопсуздук, экономика, айлана чөйрө, адам укуктарындагы милдеттенмелердин аткарылышы боюнча өнөктүктөрдү жетектейт. Мыйзамдарды чийки же даярдыксыз алып келген өкмөттүн өкүлдөрүнө кандай чаралар көрүлүшү керек? Ушул убакытка чейин сунушталган мыйзамды жактоого жакшы даярдыктар керек экенин депутаттар айтып келишкен. Бул жолу да парламент жыйынында массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамды талкуулоодо иштеп келген тарап даярдыксыз келгенине эл өкүлдөрү нааразы. Массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору тармактык комитеттен талкууланып, Жогорку кеңештин кароосуна экинчи окууда чыгарылган. Суроо берүүгө бир катар депутаттар жазылып, бирок мыйзамдын жактоочусунан алгылыктуу жооп болбой жаткандыгын айтып чыгышты. Бул мыйзамды биздин окшуса өкмөт министрдеме керек экен, бирок мыйзамга келип аткан адамыбыз өзү да түшүнбөй атат. Ошол үчүн бүгүн мыйзамды бүгүн талкуудан алып салалы, суроолор болуп атат да баш аягын билбей атат. Ошо ким демил келесе, башынан аяк турса, жакшынакай түшүндүргөн, кыргызча так сүйлөгөн жакшы бирөө келсин. Ал эми айрым депутаттар мындай көрүнүш буга чейин эле кайталанып келгендигин,
өкмөт өкүлдөрү жоопкерчиликсиз мамиле жасаш арын ортого салды. Бул боюнча өкмөт башчыга дагы тапшырма берүү керектиги айтылды. Мындай мыйзам долбоорун дайындаганда жоопкерчиликтүү дайындасын. Министрлер, замминистрлер келгенде даярданып келсин. Мына кечээ министр юстиция биздин комитетте келди. Эми жаш баладай болуп мынакей президенттин өкүлү турат. Жаш баладай болуп жооп бере албай уят болуп атат. Ошондуктан премьер-министр карасын баяндамачыларды. Кээ эле принцип көтөрүлө, баяндамачы да жооптуу болот. Кийин даярданбай келбейт. Себеби буларга көндүм адат болуп калды. Даярданбай келет, күн тартыбынан алып коет, эки жумада, бир жумада кайра киргизебиз деген. Биз так чечели азыр, даяр эмеспи, четке кагалы. Ошондо булар жоопту аракет кылып калат мыйзам долбооруна. Жыйын учурунда мамлекеттик тилде берилген суроолорго түшүнбөй жаткан юстиция министринин орун басары дагы эл өкүлдөрүнүн сынына кабылды. Министрдин орун басары даяр эмес экен да. Эмне суроо беребиз? Анан эми буну жөн эле кетирер беш керек. Министрдин орун басары келет, эки сөздүн башын кошуп сүйлөй албайт. Эки сөздүн. Анан биз эмкиде даярданып келдейбиз. Эмкиде эмне кылып даярданып келиш керек? Жоопкерчилигин караш керек. Жоопкерчилигин караш керек да. Эмне үчүн жогорку кеңеш келет да эки сөздүн башын бириктире албай отурат ушул жерде? Кулагына наушник салып алып. Ушул өкмөттүн дисциплинасы. Азыр дагы мыйзам долбоорун алып келип атканда подзаконныйларды алып келип дополнительно даярданып депутаттардын суроосуна жооп берсеңиз жакшы болот эле. Урматтуу замминистр, анын кыргызчаны үйрөнүңүз. Жогорку кеңеш жыйынында мыйзамдын демилгечилери жакшы даярданбагандыктан артка кайтарылган учурлар бар. Бул ирет дагы талкуудагы мыйзам чийик экендиги жана демилгечи тараптын даяр эместигинен улам массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамдын долбоору күн тартибинен алынды. Жыйын жүрүшүндө эл өкүлдөрү мыйзамга даярданбай келген өкмөт мүчөлөрүнүн жоопкерчилигин кароону сунушташты. Тамак аш жана кайра иштетүү өнөр жайын өнүктүрүү боюнча кыргыз өкмөтүнүн маалыматы КСДП фракциясынын депутаттарын канааттандырган жок. Азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу, айыл чарба азыктарын кайра иштетүү, бул багыттагы экспорт, импорттун катнашы боюнча депутаттар берген суроолоруна жетишерлик жоопторду алышкан жок. Өткөн жылдар аралыгында тамак аш жана кайра иштетүү өнөр жайын өнүктүрүү боюнча эмне иштер жасалды? Бул боюнча өткөн КСДП фракциясынын жыйынында вице-премьер-министр Санжар Мукамбетов баштаган тиешелүү министрликтердин өкүлдөрү маалымат берип, натыйжасында депутаттардын нааразылыгын жаратты. Данныйды алып келгенде да, анализ кылганда да бир туура кылып алып келсеңер, азыр жөн эле келип алдыңар. Бүгүн ушул жерде, бүгүн жогорку кеңеште фракцияда карайт экен айыл чарбасы боюнча. Кыргызстанда өндүрүлгөн продукцияларды коңшу өлкөлөр сатып кетип, бир нече эсе пайда көрүп жатканын мисал кылган депутаттар да болду. Беткенде бизде өндүргөн өрүк эң көп өндүрүлөт. Ошо өрүктү 10 сомдон август айында Тажикстан алып кетет. Жылына мен маселе көтөрөм. Мен селкозго айтып атабыз. Жок дегенде загат контролго өзүбүз албайлыбы аны депчи. 10 сомдон алат дагы бизге кайрадан 1 литр, 3 литрлик банкага компот кылып кайра бизге алып келип берет. Ар бири 150 сомдон. Бир кларами 3-4 банка болгондо билесиңерби? Алар биздин 10 сомду 500 сом акча кылып атышат. Мал чарбасы менен алектенет деген Нарын обласында сүт заводун куруунун зарылдыгы турган менен аракеттер жок. Эң малды көп кармаган ушул райондорубуз эми кайра иштете турган эчтекебиз жок болуп атты. Азыр ошол жактачы. Мынакей жашоо турмушу кыйын болуп атат, бирок ошентсе да уйлар салбай калды. Анткени өткөзө турган эч жер жок да. Бияка алып келгенге болбойт, бузулат. Ошон үчүн мен суранып кетет элем, ушу дагы 4 районго дагы ушуну караштырып, пландап, ушу сүт заводдорун куруп берсеңиздер деп. Аткарган иштерин да түзүктөп айтып бере албай отурган өкмөттүн өкүлдөрүнүн маалыматы фракциянын жыйынын канааттандырган жок. Көп нерсе болуп атат, бирок булар даярдыгы жок келген. Бул эмнени айтат? Бул компетенциясы жок адамдар келген. Башында айтып кеттиңиз го. Ушу тармакты тейлеген адам келсин. Жакшынакай бизге отчетун берсин. Программа коюлган, задача коюлган, аткарылат, аткарылган жокпу? Фракциянын жыйыны тамак аш жана кайра иштетүү өнөр жайын өнүктүрүү боюнча өкмөттүн берген маалыматына 2 деген баа койду. Жаман көрбөгүлө. Ар бир депутаттын айткан бир суроосуна жооп берген жоксуңар. Ой жүгүртүңөр да жок. Жазалган иштинерди айтып бере албай атасыңар. Кандай иштейсиңер мындан ары? Ошон үчүн канааттандырбайт деген сонун маселени добуш койгом урматтуу макул деген депутат. Все, эки деген баа силерге даярданып келгиле деп айтып баргыла.
Фитосанитардык инспекция өзүн өзү актабай жатат. Анткени тыюу салынган продукциялар базарларда ээн эркин сатылууда, дейт депутаттар. Ал эми санэпидем көзөмөл станциясынын колу буту байланган. Алар тамак аш сапатын текшерүү үчүн 10 күн мурда билдирүү жибериши керек. Мындай шартта кантип тамак аш коопсуздугун камсыздоого болот? Саламаттык сактоо министри Талантбек Батыралиев сунуштаган тамак аш коопсуздугу тууралуу мыйзам долбоору бюджет жана финансы комитетинде кызуу талкуу жаратты. Кытайдан алып келүүгө тыюу салынган тоо эти биздин рынокто кеңири сатылууда. Фитосанитардык инспекция бажы санэпид көзөмөл эмне үчүн көзөмөлгө албайт деген суроо коюлду. Фитосанитарная инспекция өзүнө эмне оправдал? Кытайдан ЕС-тин территориясына мясо птицы деген запрет бар. Из-за птичьего гриппа. Биздин рынокко чыгып көрүңүздөрчү. Утканын этин да сатып атат, тоокту этин да сатып атат. Эмне үчүн? Ким контроль кылат? Фитосанитарная инспекция, таможня, санэпидемстанция, муну үчөө өңөрдү ишиңе. Бизде ет комбинатыбыз жок. Турабы? Ошо ет азыктарын, ет продукцияларын ташыган машиналар жок. Мына Ош базарына барсаңыздар мисалга. Ошол жерде эртеден таңга мал саат 4:00 баштап ет сатыла баштайт да, саат 7:00 чейинчи. Эгерде ал жерде базарда болсоңуз, анда эт жебей эле коесуз да, көрүп туруп жаңыз. Эгерде бул мыйзам күчүнө кирген болсо, ушулар тыйылабы, тыйылбайбы, айтыңызчы. Мыйзам кабылданыла турган болсо, анда подзаконный актылар өкмөттүн токтомуна кабылданылат, өкмөттүн токтомуна ошо майда чуйдулардын баары тең жазылып киргизилет да, ошо жоопкерчилик да бүт бар деген жерде каралат. Ар түрдүү шектүү күмөн ойлор болбош үчүн кафе ресторандарда тамак аш кардарлардын көзүнчө даярдалышы керектигин депутат Сайдулла Нышанов айтып чыкты. Себеби мына отравлениялар болуп атат, башка болуп атат. Биз да мына сыртка чыгып көрүп атабыз. Жасалган тамак ашты ошол келген адам клиент кардар көрүп турат, эмнеден жасады, эмне кылып жасап атат, кандай кылып жасап атат. А бизде ичине кирип кетет, мына канча комиссия болду, ичинде курттан башта бардык нерсе болуп атат, сыртына чыкканда баасы тазаныкынан да кымбат да. Депутат Руслан Казакбаев болсо, ири дүкөндөрдө мөөнөтү өткөн продукциялар арзан баада сатылып жатканын белгилеп, ага эч кандай чара көрүлбөгөнүн сынга алды. Ал Кыргызстандагы халал индустриясынын абалына кызыкты. Халал деген азык түлүктүн чынында адалдыгын аныктаган лаборатория барбы? Халалды продукция боюнча Малайзия менен бир келишим болот деп болбой калды эле. Анан кийин баягы ислам өлкөлөрү менен келишим болот деп, ошого карата бул жерде лабораторияларды ачыш керек деп. Лабораторияны өзүбүздүн күчүбүз менен 100% бүтүрдүк. Эл өкүлдөрү айткандай, санэпид көзөмөл станциясы пландуу түрдө жылына бир гана жолу текшере алат. Арыз түшкөн күндө да 10 күн мурда текшерүү барары тууралуу кабарланат. Министр тамак аш коопсуздугун камсыздоо тууралуу мыйзам долбоору ушундай мүчүлүкчүлүктөрдү жөнгө салмак дейт. Уведомление беришиң керек. Сен даярданып тур, кемчилигиңди жоюп кой, мен келем деп. Мен ойлоп атам, элдин ден соолугу маселеси болуп атканда, мен ойлойм, кээ бир нерселерден коркпой эле текшерүү системасын коюшубуз керек. Мында депутат Нурматов аймактарда тамак аш сапатын текшерүүчү лабораториялар жоктугун эске алып, кайра эле коррупциялык кесепеттер чыкпайбы деген суроо салды. Себептеген 15 лаборатория жетишпейт да, райондор боюнча билесиздер. Азыр облу Кыргызстан боюнча алып атасыздар. Эртең текшерүү башталганда Кыргызстан боюнча башталат. Ошондон анан кийин ар бир райондордо болбосо, жетишпесе каяктан биз ошонун немесин чыгарып туруп айтабыз. Мына тармактагы сиздердин эме тамак ашыңыздар коопсуздуу или коопсуздуу эмес деп. Буга чейин саламаттык сактоо боюнча комитет бул мыйзам долбоорун карап, тийиштүү нормалар жана ачык айкындуулук жок деп ага терс корутунду чыгарган. Тармактык комитет мыйзам долбоорун кайра карап жактырган соң гана тамак аш коопсуздугу тууралуу мыйзам долбоору бюджет жана финансы комитетинин кароосуна коюлсун деген бүтүмгө келишти депутаттар. Бала бакча, мектеп, спорт уюмдарына тиешелүү жер участоктору же курулуп бүткөн имараттар ижарага берилип, бир тобу жеке менчикке өтүп кеткен. Буга ким күнөөлүү? Оорукана салына турган жерлерди чиновниктер өзү билемдикке салып сатышууда. Мындай суроолорду депутаттар тармактык комитетте ижарага берилип, кийин менчиктештирилип кеткен жер участоктордун абалы жөнүндө жогорку кеңештин токтомунун аткарылышын угууда талкуулашты. Өзү алакандай мамлекетти Сингапурдай кылып деле өнүктүрүп койсо болот. Ал үчүн биримдик жапа тармак чогуу иштөө зарыл. Азыркы кезде бийикти карай зыңгыраган имараттар курулууда. Ал эми кээ бир маданият үйлөрүнүн эскилиги жетип, оорукана, спорт мекемелеринин айрым бөлүктөрү урап түшүдү.
анысы аз келгенсип бир катар социалдык объекттер ижарага берилген боюнча жеке жактарга өтүп кеткен учурлар көп. Ушул өңдүү көйгөйлөрдүн бар экенин билген депутаттар өкмөткө ишти иликтеп калыбына келтирүү боюнча тапшырма берген. 91-ci жылдан тартып 2017 жылга чейин бардыгы болуп саламаттык сактоого таандык 114 объект, билим берүүгө таандык 43 объект, маданиятка таандык 55 объект жана спортко таандык 52 объект менчиктештирилген. Өкмөт баары каралып аткарылып жатат десе, эл өкүлдөрү бул жааттагы маселелерди ирети менен тизмектешти. Ал эми Ноокат районунун борборундагы Улутоо кинотеатрына тийиштүү жер участогуна мыйзамсыз соода сатык түйүндөрү курулган. Азыркы таптагы абалы кандай? Ноокат шаарындагы Улутоо кинотеатры боюнча суроо берилген элем да. Анан бул жерде берилген жер участогу мына кошумча маалыматты карап койсоңуздар, мыйзам чегинде эле берилген деп жатат. Демек ал мыйзам чегинде иштеп жатат дегенди түшүндүрөт э? Алган немелер боюнча жанагы площадьтер боюнча биз азыр териштүү иштерин жүргүзүп атабыз. Спартак стадионунун жанындагы Чакан спорттук аянтча улуттук оюндарды өнүктүрүүгө ылайыкталган. Бирок ал жерде спортчулар машыкпай эле кафелер жайнайт. Там работают какие-то кафе, коммерческие объекты. Вот информация, я смотрю, что это по решению Верховного суда было возвращено. Но сама арена, вот национализированная часть, южная, северная, западная сторона. И, по сути, сама арена, которая должна была использоваться для национальных видов спорта. И я думаю, где-то, как только фонд госимущества даст разрешение, мы где-то в марте, в апреле на аукцион выставим. Инвесторы есть, проект подготовлен. А те помещения, которые сегодня можно использовать, они находятся в аренде. Ошондой эле алтын балалык реабилитациялык борборун коргоп, балдардын өмүрүн сактап калалы деген сунушту эл өкүлү көтөрдү. Бывшего алтын балалыка. Получается, 26 физических лиц приобрели земельный участок. В результате судью оправдали все инстанции, признали это законным. Ысык-Ата районундагы жалгыз чоң оорукананы айыл өкмөт башчылары жеке жактарга сатып жибериптир. Бул тууралуу териштирүү иликтөөлөр кандай нукта жүрүп жатканына депутат токтолду. Ысык-Ата районунда, бул жерде Ысык-Атада чоң килтеген больница жеке менчикке өтүп кеткен экен. Ушул боюнча кабарыңыз барбы сиздин? Жергиликтүү айыл өкмөт жеке адамдарга сатып жиберген. Бул башында текшерүү иштери 14-cü жыл эле болуптур. Азыркы күнү биз жалпы маалыматты чогултуп атабыз фонд аркылуу. Ошондой эле материалдарды азыр башкы прокуратура өзү карап атат. 2010 жылдан беркисин карасак деле баардыгы тең арендага берилип, андан кийин сатып алуу мүмкүнчүлүгүн берилген да. Анан Ысык Көл областында 9 булак айылындагы эми көп жана сиздер бизге берген маалыматыңар боюнча спортивный оздоровительный комплексте дагы ошол кийинки сатып алуу мүмкүнчүлүгү берилген да. Саламат сактоо тармагындагы территориялар же болбосо арендалар башкага өткөзүп берүүнү токтотуш керек. Анткени бүгүн ушундай бир неме кетип атат, тенденция. Биз убагында акчабыз болгондо бул зданияларга муктажбыз. Муктажбыз. Бирок тилекке каршы азыр бир кандай кетип атат, УМСтер биздин макулдугубуз эле болбой эле өздөрү неме менен договор менен келишим менен берилип атат. Бирок ал түшкөн акчанын саламаттык сактоо тармагында бир тийинде пайдасы жок. Арендадан алып аткан акчалар силерге пайдасы жок. Бизге ал УМСке мэрияларга кетет, жергиликтүү бийликке. Жыйынтыгында айтылган сунуш пикирлерди эсепке алып, өкмөт даярдап келген маалымат эске алынсын деп табылды. Мамлекеттик мүлктөрдү инвентаризациялоо жана башкаруу маселеси каралды. Жогорку кеңештин экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин кезектеги жыйынында эл өкүлдөрү мамлекеттик мүлктөрдү башкаруу ыкмасы начар болуп жаткандыгын билдиришти. Арзан баада жеке менчикке сатылып кеткен учурлар арбын. Андыктан өлкөдөгү бардык мамлекеттик менчиктеги мүлктөрдүн санын тактап чыгып, алардын ишине көңүл буруу зарылчылыгын айтышты. Талкуу соңунда эл өкүлдөрү фонд жетекчилигин үстүбүздөгү жылдын 1-декабрында токтомдун аткарылышы тууралуу толук маалымат берүүгө милдеттендиришти.
Бишкек жылулук тармагын оңдоо иштерине Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынан 7 миллион 200 миң доллар өлчөмүндө жеңилдетилген насыя алынат. Бул тууралуу отун энергетикалык комплекси жана жер казынасын пайдалануу боюнча комитетинин жыйынында белгиленди. Ушул тапта Бишкек жылулук тармагынын карамагында жалпы узундугу 430 чакырым келген жылулук кубурлары бар. Анын 328 чакырымы же 70% алмаштырууга муктаж. Мындан улам комитет мүчөлөрү Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы тарабынан алынуучу каражатты макулдашууну жактырды. Теплосет биздики абалы начар чын айтканда. Мына жакында эле биз командировкага барып көрүп келдик Кореянын иштеп аткандарын. Эми алардыкында көрүп кегизди ойлоносуң да ушул биздики да ушул абалга жетсе депчи, технологиялары бар. Ошон үчүн эми акырында өзүбүздүн турбаларды өзүбүздүн теплосетти өзүбүз оңдобосок, өзүбүз жардам бербесек биз кеч ким оңдоп бербейт. Урматтуу депутаттар, ошон үчүн мен ойлойм, бул ратификацияны биз колдоп беришибиз керек. Жылулук электр энергиясын пайдаланууда көйгөйлөр бар. Депутат Тазабек Икрамов Бишкек шаарынын айланасында жайгашкан айрым жаңы конуштардын тургундарынын жашоо турмушунан кабар алуусунда жергиликтүүлөр жар салышты. Новопавловка айыл өкмөтүнө караштуу Тынчтык жаңы конушунун тургундары бир жумадан бери электр жарыгысыз күн кечиришүүдө. Мунун себеби аймакты камтыган электр чордонунун күйүп кеткендиги болгон. Ошондон бери жашоочулардын кайрылбаган жери калган эмес. Трансформатор мынакей жарылганыначы бир жума болду. Балдарыбыз менен светчиге отурабыз. Кандай неме туруп? А кайра биз 600 сомдон акча чогултуп. Эми кайра ал 20 миңден башка кайра 600 сомдон дагы чогултуп атат. Эми кыштын күнү бирөөдө бар, бирөөдө жок турабы. Балдары окугандар бар, балдарга неме жол кире бериш керек турабы. 600 сом ар кимдин чөнтөгүнө чыгарбайт да турабы. Аталган конуш Сокулук районунун карамагында болгону менен жарытылуу көңүл бурулбайт. Бардыгы келип трансформация маселесине такалууда. Домой алалы, ушака очередке четко отуралы десек, мне бияка сен эле жазып коелу, жалгыз эле силерди жазып коелу, биякта эч кимдин кызыл китеби жок, жаза албайбыз деп ушинтип койгон. Ал бизди документке албайт дагы, анан мусордун акчасын төлөгүлө дейт да барсак. Тизмектелген көйгөйлөр көп болгондуктан карапайым жашоочулар эл өкүлү Тазабек Икрамовго кайрылышкан. Депутат айтылган маселелер менен жеринде таанышты. Бардыгын билесиңер дагы, баарын билесиңер дагы. Анан булардын свет өчкөнүн көйгөйүн билбей каласыңар. Жок, мындай кылалычы, мындай кылалычы, туугандар ирети менен да. Мен азыр бул жерде свет өчүп атканын мисалы мен билбеймин да. Мындай ачык айтканда, анткени бул жерде азыр светтин рестен азыр келе жатат, ушул жердин начальниги келе жатат да, участка начальниги. Азыр айтып берсин, эмне себептен свет өчүп атат, канча күндөн бери свет өчүп атат. Мен аны дагы билбейм, мен рестте иштебейм да. Мага деген ушул келип түшсө анан биз анан көрүп анан карайбыз да. Аймакта бир гана электр же жол маселеси гана эмес, айыл ичиндеги таштанды төгүлгөн чуңкур ча коштоп турат. Жай айларында бул жерден дем алууга мүмкүн болбой калган учурлар бар. Анан ак эле мына жерде мусорубуз бар. Мына жанаша турат үйлөр мусор менен. Ар жагында мына жерде жаш балдар ошол мусорду ойноп жүрүшөт. Ушуну дагы жазып, ушуга окшогон көйгөйлөрдү элди кичине карап койсоңуздар, жер бөлдүрүп койгонбуз. Ошого азыр жолун салдык быйыл. Ушагын салдык, ошо жака кетебиз. Кеткенде бул жерде болсо эми эмне жасашыбыз керек, ошо менен бойдон жабуу процессин кандай эч бир зыян кылбагандай кылып, зыян чыкпагандай кылып ошо менен алектенебиз сразу. Кыш чилдеде жарыксыз калган тургундардын маселесин тез арада калыпка келтирбесе абал оорлоп бара жаткандыгы бир ооздон айтылды. Мындан улам тийиштүү мекемелерге тапшырма берүү керек. Тиешелүү жерлерге мен дагы кабарларын берейин. Бул жактагы айыл өкмөт дагы азыр кириссин. Эми негизги көйгөйдү уктук. Туугандар, эми кудай буюрса сиздердин маселеңиздер чечкен. Жаңы конушту электр менен камсыздоо үчүн жеке ишкана тейлеп келген. Бирок каражат чогултулганы менен аракеттер көрүлбөй, жарык жеткирүү токтоп турат. Адамдын ички рухий дүйнөсүн, тышкы көрүнүшүн баалоо, ажайып бир керемет табияттын кооздугу бул сулуулук. Ал эми жогорку кеңешке келген биздин жаш меймандардын сулуулук боюнча пикири кандай? Көңүл буруңуздар. Мен сулуулук деп бул адамдын ички дүйнөсү дагы ички дүйнөсү деп түшүнөм. Себеби бул жүрөгүндө ыйман болсо жана бул адамгерчилигиң болсо, адам өзү сулуу деп эсептейм. Бул адамдардын өзүнүн кучагына тартып турган кенендир. Кичинекей нерсе болсо дагы жакшы адамдар тартып турган бул жаратылыш бул абдан сулуу болуп эсептелинет деп ойлойм. Өзүбүздүн мекенибиз Кыргызстан аябай сулуу мекен.
Биз өзүбүздүн Кыргызстаныбызды эмне сыймыктансак болот. Адамдын адептүүлүгүн, анын ыйманын, акыл эсин, билимин, сырткы келбетин, жан дүйнөсүн баардыгын бириктирип, ушул айкалыштырып турган нерсе сулуулук деп түшүнөм. Ар бир адамдын өз ишине берилгендиги жана ошондой эле өзүнүн ишине тактыгы ошо көрүнүп турат. Анан биз ошону сулуулук деп айта алабыз. Жакшы сөз бар бизде. Сулуулук бул дүйнөнү сактайт деген. Бул сулуулук дегенде эле биз адамдар көбүнчө адамдын жүзүндө эстебиз да. Бул сулуулук адамдын жүзүндө гана эмес, адамдын жүрөгүндө, ишинде, кийген кийимде, тарбиясында да болуш керек да. Ар дайым сиздер дагы сулуу болуңуздар. Ички сырткы дүйнө төп келип, арууланып жашаңыздар. Табияттын сулуулугуна суктануу менен жашоого болгон кадамды жакшылыкка гана жооруп коюңуздар. Ушундай тилектер менен Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы даярдаган көрсөтүүсү соңуна чыкты. Аны мен Жылдыз Жолдошбаева алып бардым. Жакшы алыңыздар.